Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн бир аябай сонун сайт менен тааныштырайын. Мындай аз убакыттын ичинде эле нормальный акча иштесеңиздер болот. Мен өзүм бул сайттан эки жолу акча чыгардым. Азыр сиздерге ошону кенен айтып берейин. Бул сайттын ссылкасы описанияда, анан комментарийде болот, ошол жактан ссылкасын тапсаңыздар болот. Ошол ушинтип балдар менен отуруп, балдарды караганча ушундай иштеп аракет кылып атабыз, баарыбыздын колубуздан келет. Эми бул жакта кандай иштейбиз? Бул жака биз 15 доллар салсак, баягы бул сайттын админи, бир админ бар, Давид деген, бизге 18 доллар салып берет. Биринчи биз 15 доллар салышыбыз керек USD TRC20 менен. Бул жерди басасыздар, бул жерди басып, мынакей, бул жерди басып, анан бул жерди басасыздар дагы, мына бул жерди белгилейсиздер. Анан бул жерге 30 деп жазасыздар, 30 деп жазасыздар дагы, 30 деп жазасыздар дагы, окейди басасыздар. Басып туруп, анан кийин бул адрести алып, сиздер 15ти эле саласыздар. 15 сиздердин кошелегиңуздарга автоматически эле түшөт. Түшкөндөн кийин, мынакей, мен 15ти салгам, мынакей, көрдүңүздөрбү? 15ти салганыман кийин, анан кийин бул биз админге жазабыз. Салгандан кийин биз админге жазабыз. Админге жазып, мен балансты толтурдум деп жазганыбыздан кийин, мынакей, мен 10дон 19 өткөндө жазыпмын, мага 20 өткөндө «Хорошо, подождите» деп жазды. Андан кийин 23 өткөндө баягы сабырым жок да, баягы күтүп атып жаздым. 35 өткөндө бул кайра мага баягы балансты салып берди. Бир 15 мүнөттүн ичинде менин балансым 33 болуп калды. 33 болду, мага 18 салып берди, өзүм да 15 салгам. Ошо менен 33 болду дагы, бир жолу прогноз койдум. Прогноз койгондун ссылкасын өзү жөнөтөт. Мынакей, бул ссылка менен кирсеңиздер, бул жака прогноз келип турат. Сөзсүз бир жолу коюш керек чыгарганда. Мынакей, ушул жерде, мисалы үчүн, 17:00 деп турат. 17:00дү, анан могу жерди карайбыз дагы, бияктан издейбиз. Кандай кылып коебуз, азыр көрсөтүп берейин. Бул жерди басабыз. Басып туруп, 17:00дө баштала турган прогноздорду карайбыз. Вот. Мына, достор, бул жерден, мынакей, лига 1, 15, 17:00дө бул жерлер туура келиш керек. Үстүнөн басабыз. Азыркы прогнозду көрсөтүп берип атам. Үстүнөн басасыздар дагы, андан кийин мына үч үчтү биз табышыбыз керек. 0,82% менен экен. Бул жерден үч үчтү табабыз. Мынакей, үч үч, 0,82% менен. Buy деген жерди басабыз. Басабыз дагы, басканыңыздардан кийин бул жерде общий балансты коесуздар, ал дегенди басасыздар дагы, окейди басып коесуздар. Ушинтип эле прогноз коесуздар. Анан, достор, прогноз койгондон кийин ушинтип бир прогнозуңуздар бүтөт. Бүткөндөн кийин баягы чыгарып алсаңыздар болот акчасын. Эгер чыгарбайм, дальше иштейм десеңиздер, артыңыздардан беш адам чакырсаңыздар 15 доллар, 20 адам чакырсаңыздар 80 доллар, 50 адам чакырсаңыздар 200 доллар бонус аласыздар, 100 адам чакырсаңыздар 500 доллар бонус аласыздар. Ушундай сонун бир өзүнүн программалары бар. Андан кийин биз чыгараарда азыр көрсөтөйүн. Мен чыгарган, мына, Виздрав деген жерден 33,31 чыгардым, азыр эле түштү. Мен Пайерге чыгардым, мага проценти менен 31,64 түштү. Мына, бул жерде көрүнүп турат, 31,64 түштү. Мына, достор, 31,64 мага жаңы эле түштү. Ошол, достор, акчасы чыгат 100%. 31,64, мынакей, 31,64 мына жерде дагы жазылып турат. Ушундай, достор, акчасы чыгат. Ушул сайтта иштеп аракет кылып көрүңүздөр. 18 доллар деле азыр биздин курс менен, азыр доллар 83,58тен болуп атыптыр. 18 долларды эсептегенде 1500. Элестетиңиздер, 1500. Бат эле бир 4-5 сааттын ичинде эч нерсе кылбай эле ушу бир прогноз коесуздар, салып толтурасыздар. Ошентип эле ушундай 1500 акча иштесеңиздер болот. Бул аябай сонун, баарыңыздарга сунуштайм. Азыр ушундай сонун мүмкүнчүлүк болуп атканда иштеп калыңыздар. Бирок дагы бир жолу эскертейин, риск бар, 100% эмес, риск бар. Бирок азыр төлөп атат. Мына, мен бүгүн эле чыгардым. Бүгүн балким жетишип, акыркы прогноз 4тө түндө деле чыгарып алсаңыздар болот. Мен мурун дагы бир почта менен иштегем, аны мен түндө 2лерде чыгаргам. Түндө деле чыгарсаңыздар болот акчасын. Азыр деле жетишип калсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик, жакшы туруңуздар, аман болуңуздар.